Assalomu alaykum hurmatli Tezkavar YouTube kanalining ko'ruvchilari, Qutmandi kuningizlar bilan amansizlarmi? Qandaysizlar? Bugun biz sizlarga Tezkavardan bul chiqarishda O'sh shahrining tog' o'rtasida joylashgan O'sh rayonidagi Emakom qurilish kompaniyasi qurgan Kristal O'sh turoq joy kompleksining ushul uydan 7-chi qavatdan sotila turgan 2 bo'lmali batirde tartib ko'rsatamiz. Aniqdan hurmatli turganlar, direktor sizlarga tushuntira ketayin. Egerde HBK tarafından beri qaray jursangizdir Dadabay ata atalışındagı kafeden ötüp эле жолдун сол жагында жайгашкан ушул үйгө кирип келе бересиздер. Ал эми сиздер өйдө тараптан келген болсоңуздар, Ош районуна кире бериш жер, баарыңыздар билген мына бул 16 кабаттуу үйдүн бет маңдайында жайгашкан. Урматтуу туугандар, бул үйдө автопарковкасы бар, 3 кабатта торговый центр. Alemi satıla turgan üy 7-ci qavatta joylaşkan. Jürüngizdör, jerine toluk beribiz malumatta. Urmatlı dostlar, janagı satıla turgan 2 bölmölü batirge dagın kelip jettik. Andıktan biz 7-ci qavatka kötörülüp kaldık. Biz azır ile mına bol tepkich arkulu kötörüldük urmatlı turgandar. Emi sizlerge iyisi janımda turat, birgelikte malumat beribiz. Salamatsız be jike. Саламатчылык. Амансыз ба? Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Жакшы, рахмат, кош келиптиңиз. Кызматка чакырган экенсиз, келип калдык. Рахмат. Мына урматтуу туугандар, биз 7-чи кабаттан көтөрүлүп эле бөлмө тарапка ар бир эшикке коридор аркылуу барабыз. Ага чейин сиздерге айтып коёлу, бул Эмаком курулуш компаниясынын Кристал Ош турак жай комплексиндеги 7-чи кабатта турабыз. 2 лифт орнотулуптур. Көрдүңүздөрбү? Бул 2 лифт бул жердеги жашоочуларга кызмат кылат, буйруса. Азыркы учурда жасалып жаткан учуру. Толук ремонтко берилек, жазда жашоочуларга тапшырылып, ремонтко берилет. Көрдүңүздөрбү? Бул жерде курулушчулар, компания ээлери ар бир нерсени эске алып, бул жерде суу түтүкчөлөрүн дагы чыгарып койгон. Бул эмнеге койду дейсиздерби? Өрт коопсуздугу үчүн. Анда эмесе эжеке жүрүңүз, үйүңүз менен тааныштыралы. Кайсыл үй? Тетиги жерде. Ооба, тетиги жерде. Жүрүңүздөр, бул узун коридор аркылуу биз баратабыз. Келгенде эле туштагы эшикке жетпестен сол тараптагы ушул эшик аркылуу кирип барабыз. Жүрүңүздөр. Кана бисмилла. Охо, эже. 2 бөлмөлүүбү же 3 бөлмөлүүбү? 2 бөлмөлүү, квадратурасы чоң аябай. Жалпы квадраты канча? 85-6. 85? 85-6. Охо, өтө чоң экен. Көрдүңүздөрбү? Урматтуу көрүүчүлөр, чоң экен. Киргенде эле таң калдым. Азыркы эми курулуш компаниялары квадрат метрине чоң кылып, ыңгайлуу кылып салып жаткан учуру. Анда тааныштырууну баштадык. Биз турган азыр коридор, узун коридорчо. Узун туурасын айта турган болсок, бул жолду 7ге 2.5, 3 2.80 чыгып калат. Мына коридор. Көрдүңүздөрбү? Кенен мекен каалагандай шкафтарды жайгаштырып өзүңүздөргө ыңгайлуу күзгү шкафтарды, эмеректерди жайгаштырсаңыздар дагы кенен болот экен. Эжеке, кайсыл жактан баштайлы? Оң тараптан баштайлы? Оң тараптан баштайлы. Киргенде оң тараптан баштайлы. Бул санузелге ылайыкташтырылган. Санузел. Азыр караңгы экен. Бул жолду түрдү метр квадратын айтып коёюн. Узун туурасын айтайынчы. 1.20'a 1.2 metrede çıkart iken uzun tuğrası. Jürüngüzdür, bu kanday bölümü olup kaldı? Bu spalni, jatakana. Çoğun doruk doğuşu, jatak bölümü. Ova. Kalasa balkonda alıp koysa olup, balkonu menen de... Balkonu bölüp koysa da olup da. Alcağı alıcıların tabitinde jaraşa. Ova. Öte sonun, gördüğünüzdür. Eni? Uzun tuğrasını açıp koyu oturgan bolsom. 8.5 же 9 чыгабы ушундай. 8 деп кое берели көз жама. 8 узун туурасы туурасы болсо 3.80 же 3.5дан жогору 3.60 чыгып калат экен урматтуу туугандар. Көрдүңүздөрбү? Асты жанагы азыркы заманбап стяжкалар менен стяжка болгон майда кум менен балконду көрсөтүп коёюн. Мынакей. Азыр эми бул курулуш материалдарына көңүлүңүздөрдү бурбаңыздар. Домдо өзү бул көп кабаттуу үйлөрдө азыр жумуш учуру болуп жаткан учуру. Көрдүңүздөрбү? Бул тарап негизги жол жанагы Ош шаарында биринчилерден болгон мына 16 кабаттуу, 12 кабаттуу мына Ош райондогу үй. Астында банк турат, Акшумкар,
жана ушул жердеги негизги жол мынашындай. Панорама экен урматтуу тургандар, бул жерде мектеп, мечит, бала бакча, бүт соц объектилерге жакын. Жада калса банк дагын ылдыңыздарда жайгашкан. Анда сиздерге башка бөлмөлөрдү дагы тааныштырууну уланталы жүрүңүздөр. Ошол спальныйда 3 метр экен да, спальничи эми. 3 метр бир аз ашыкка. Ооба. Электромонтаждары бүт бардыгы болгон. Өзүңүздөр көрүп турасыздар, бул жерде атайын жийлимин түтүкчөлөрү дагы орнотулган. Бул жерге жанагы колу башыңыздарды, бетиңиздерди жууган раковинаны дагы орнотуп койсоңуздар болот. Электромонтаждары дагы бүт бардыгы болгон, евромонтаж болгон. Ар бир бөлмөнүн автоматтары өз өзүнчө. Кийинки бөлмөгө башпагалы. Бул бөлмө зал, зал десек болот. Болот эндүү да, эмеге караганда, спальняга караганда эндүүрөк. 1 2 3. 3.5 чыгат. Жанагы эле бөлмөдөй, узун туурасы, ошол узундугу 8. Көрдүңүздөрбү, чоң айнекти. Чоң айнек коюлган, пластик айнектери. Каласаңыздар жанагындай балкондо алып койсоңуздар дагы болот. Каласаңыздар ушул бойдон тимеле койсоңуздар дагы болот. Эми өзүңүздөрдөн алып койсо жарып чоң болот. Ооба, жараша, табитиңиздерге жараша. Кара шубак болгон, өзүңүздөр билесиздер, куну шубакты алган, тегиздеп, эми шпаклевка тартып, табитиңиздерге жараша, абойлорду дагы чапташтырсаңыздар. Бийиктиги да, бийик башка адамдарга караганда 3.15. 3 метр. 15 сантиметр. Ооба. Бийиктиги бийик экен. Сонун, кеңири, кенен. Потолокту каалагандай кылып жасап алсаңыздар болот. Ал эми анан булар стяжканы да даяр кылып беришти уже. Стяжкасы даяр. Эжеке бул кара шубак тегиз болгонда, баягы кара шубак башка адамдарда жакшы тегиз эмес да, бул жерде тегиз болуп тур. Тегиздигине бир сиздерге көрсөтүп коеюн. Мынакей. Көрүнүп атабы? Мына урматтуу туугандар. Эжеке бул кухнясы, бул кухнясы. Кухнясы. Э, укмуш эй. Укмуш. Эжеке. Ар бир бөлмөнүн ортосунан бөлүп, бул жерде 3 комнат кылып койсо да болот да негизи. Шарт бар. Сонун. Көрдүңүздөрбү? Азыркы курулуп жаткан көп кабаттуу үйлөрдө негизи бир аз эле кичинерээк буга караганда. А, Эмаком чоң кылып тур бул ашкананы. Ооба. Ашкана чоң. Эгерде кааласаңыздар, бөлүп койсоңуздар дагы болот. Комнат-комнат кылып, бир тарабында газ плиталары, ашкана мебелдери болсо, экинчи бөлмөсүндө жанагы отуруп чай иче турган бир өзүнчө бир бөлмө кылып койсоңуздар дагы болот. Негизинен алганда узун туурасын силерге бир көрсөтүп коеюн. 2 3 3.5 узун туурасы. Ал эми узуну жанагы айткандай эле 7.5 же 8. Охо. Бул электромонтаждардан бүт бардыгы болуп тур. Чубалгыларды көрдүңүздөр. Эми бул жерге ашкана эмеректерин өзүңүздөрдүн табитиңиздерге жараша каалагандай кылып жасатып аласыздар, э? Ооба. Жалпы квадраты 85.5. Ооба. Жалпы бул 2 бөлмөлүү батирдин аянты 85.5. Бул жакта бул тарабы душ бөлмөсү. Азыр эми караңгы, жакшы көрүнбөйт. Бул жагын душ кылса болот, бул жагын дараткана кылса болот да, кайсынысы туура келсе. Ооба, ыңгайлуу деңге? Ооба. Өздөрүнө ыңгайлуу кылып. Бул жагы чоңураак. Салып алышат. Эми эжеке, көпчүлүктүн суроосу, кызыккан суроосу, баасы канча болду экен? $600. 600 доллар. 600 доллардан. Ошондо метр квадраты. Метр квадраты, ооба. Жалпы акчасы канча болот? Жалпы акчасы 51 000. Жок, мен уже түшүрүп койдум, мурда 51 болчу. Азыр эсептеп көрөт да, 600'ду көбөйтүп көрөт да. Урматтуу туугандар, көрдүңүздөр, метр квадраты 600 доллардан 48 000 долларга. Бирок кеми болот, э? Азмаз түшүрүп беребиз дагы, каалоочулар болсо келип көрсө, баасын түшүрүп беребиз. Мына метр квадраты 600 доллардан болду. Аны сиздер мындай эсептейсиздер. 85.5 метр квадратты көбөйтөсүздөр метр квадратын ошол 600 долларга. Ооба. Ошондо жалпы суммасы келип чыгат. Кеми болот урматтуу туугандар? Азыр чыгып тартасыздар да. Ооба. Сырткы көрүнүштөрүн видеонун башында өзүңүздөр көрөсүздөр.